Саламатсыздарбы! БГМК 0220 тайпасынын студенти Сыргабаева Айчүрөк. Физрук Камбаралы уулу Кыяз. Тема: жеңил атлетика. Жеңил атлетика — спорттун негизги түрү. Ага түрдүү аралыкка басуу, чуркоо, бийиктикке жана узундукка секирүү, ыргытуу жана башка кирет. Жеңил атлетика менен машыгуу булчуңдарды өстүрөт, жүрөк кан тамыр, дем алуу жана нерв системасын, таяныч кыймыл аппараттарын бекемдейт, зат алмашууну жогорулатат, организмди чыңдайт. Жеңил атлетика менен машыгуу көбүнчө ачык жерде, таза абада өткөрүлгөндүктөн, анын ден соолукту чыңдоого артыкчылыгы бар. Азыркы кезде жеңил атлетика спорт беш бөлүмдөн турат: жөө басуу, жүгүрүү, секирүү, ыргытуу жана жеңил атлетиканын көп түрүнөн турат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.